Кимде ким Кадыр түнүнү тосуп, Пайгамбар саллаллаху алейхи айтат, Кадыр түнүнү тосуп, ошондой эки рекет намаз окуганга ниет кылса, ниет кылып, ар бир рекетин, эки рекеттин ар бир рекетинде Фатиха сүрөсүн, Альхамдулиллахи раббил аламин, ар рахмани рахим окуса, так, вал ихлас саба маррат, Ихлас сүрөсүнү, Кул хуаллаху ахад, Аллаху самад. Ошону ар бир Фатихадан кийин жети жолудан окуса, ошентип эки рекатты бүтүрүп, салам берип туруп, астагфируллах ва атубу илайх, эй Алла, мени кечиргин, сага тобо кылам деп, сабайна мара, 70 жолу айтса, фала якуму мин макамихи хатта ягфируллаху лаху ва ли абавайхи. Ошол намаз окуган ордудан туруштан алдын Алла Таала окуган адамдын дагы, ата энесинин дагы күнөөлөрүн кечирип салат деди. Бул түн мына ошондой. Кадыр түнү гана берилет, башка эч качан берилбейт. Түшүнүктүүбү? Кадыр түнү гана берилет. Окуштун тартиби: Фатиха сүрөсү, ага жети жолу Ихласты кошосуз, түшүнүктүүбү? Эки рекеттен ушундай окуп туруп, салам бергенден кийин эмне кыласыз? 70 жолу астагфируллах ва атубу илайх десеңиз, ордуңуздан туруштан алдын сиз дагы, сиздин бул дүйнөгө жаралышыңызга себепчи болгон ата энеңиздин дагы күнөөлөрү кечирилип кетет дейт. Я Аллах. Ва ябасуллаху таала малаикатан илал джинани ягрусуна лахул ашшар. Эми Алла Таала муну кечиргенден кийин эмне кылат? Периштелерди бейишке жөнөтөт. Тез жаттагын ушул адам үчүн, ата энеси үчүн бейишке бак дарактарды эккин. Ва ябнунал кусура ва яжурунал анхар. Бардагын ушул адам үчүн сарайларды, хан сарайларды сал. Царский жолуң жылда калат. Жана ваяжур анхар, дарыяларды агызып койгун дейт. Вала яхружу мина дуня хатта яра залика куллаху. Бул адам ошол бейиштеги бак дарагыны, агып жаткан дарыясыны, хан сарайын көрбөстөн жанын албагыла дейт экен да, урматтуу. Өлүм деген кайсы бир жерде сиз ошону көрөсүз, анан кийин бул дүйнөдөн өтөсүз, урматтуу. Көрбөй өлүп калып, анан барып көрбөйт экенсиз да. Бул дүйнөдө көрүп туруп анан өлөсүз. Бул кече мына ушундай кече, жөнөкөй кече эмес.